Ассалому алейкум, биздин көрүүчүлөр! Кутмандуу күнүңүздөр менен! Силерге кайрадан биз могу Кара Балтада жайгашкан ангус же алты баш кунажын, сегиз баш мындай торпок, сегиз баштын ичинен үчөөсү ургачы, бешөөсү эркек, анан 1,5 жаштагы мондай чоң буканы көрсөтүп беребиз. Азыр биз Ак Баш Атка келдик. Ак Баш Ат айылында турат, Ак Баш Ат айылына жакынкы жерде турат, туугандар. Мына ушул сатыкка коюлган Казакстандан привозной келген ангустар экен. Кызыккандар болсо, чалып байланышасыздар. Азыр мен бир четтен тактайм. Казакстандан өткөн болсо, булар демек карантинге кирген, оозунан андай мындай акпайт, ден соолугу таза. Все жакшы. Эс алдуу келгенден бери эс алыптыр. Кийинки суроо, туугандар, мына эттүүлүгүнү, ден соолугуну өзүңүздөр бир четтен сурап бердим мен. Ден соолугу баары жакшы дейт, жеген ичкендери жакшы экен. Жаш торпоктор мондай эттүү, а могу кийинкиси мына эттүү, көрдүңүздөрбү, бүт баары. Ден соолугу, арык семиздигиде көйгөй жок экен. Мына подсостор, мына уйлар. Үчүнчүсү, туугандар, могу кунажындар бооз экен. Алты баш кунажын бооз экен. Арасында үч төртөөсү вообще чоң ангустар экен мыналар, салыштырмалуу ангустун породасына караганда. Мына могу ангустар сатыкка экен, бооз, иштери чыгып, мына желиндерин сүрүп калыптыр. Мисалы үчүн, мынау ангус чоң эле кылып, андан кийин мынау сүрө баштаптыр. Бул кичине кичине чочутуптур, мынау дагы уже чоңойтуп калыптыр желинин, туугандар. Кыскасы, мына ушулар сатыкка экен. Ал эми мынау ангустун торпоктору, мына эркек торпокторун көрүп атасыздар, мына жашыраак торпоктор экен. Эркек үчөөсү, ургачы бешөөсү эркек. Азыр кандай кылып баалайсыз, таксырым, буларды? Биринчи мынау бука канча болот, мына чоң бука, осеменитель? 150. 150 000 сом, а? А мынау подсос торпокторчу, эркек ургачылар, айырма барбы баасы? Эркектери 65тен, ургачылары дагы 65 эми. Ургачы сал кымбатыраак, эркек түшүп беребиз да. А мыногу чоң уйларчы, бооз уйлар, кунажында? Бооз уйлардан төртөө бар чоңдор, алар да 150дөн. Эки кичинерээк кунажын, алар 120, 100дөн беребиз да. Мыногу алты баш кунажындар эми чоңдору 150. Бооз баары. 120лык, 100дүктөр бар экен, бүт баары бооз. Уйдун өзүнө жараша баа болот экен. Азыр мен аралап туруп көрсөтөйүн, телефондо да соода кыла тургандай болуңуздар. Качып туруңуздар, мен өзүм айдайм. Хуш. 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 Мынау үчөө гигант экен, а? Ушулар 150дөн болсо керек. Мынау гигант уйлар. А бердин ангус породасы, эт багытында мыкты порода. Мына подсостор. Сегиз баш подсос, мына экөөсү, бул жерде экөөсү, бул жерде экөөсү, мына бирөө жетөө. Бирөөсү каяка басып кетти? Бирөөсү тияка чыгып кетти. Мына ушул сегиз баш экен, туугандар. Жалпы ошондо канча баш болуп калат? 17 баш, 18 баш. 17 баш. Так, көрүңүздөр. Жаккан болсо, экран астында номерлерге чалып байланыша бериңиздер, туугандар. Буларды колдон чыгарбаңыздар, сандан сапатка.